Ийгилик каалайбыз командага. Ассаламу алейкум, достор, «Жаш күч» командасы. Так, бизге 20 жылдан бери колун эч кимге карматпаган кыздын мойнуна красавчик бала өлүп болсо кантип болду? Агылып ар тараптан сулар акты. Так, кийинки мактанган кыз таксиде. Эстеймин ошол күндү, таксиде бирге барган, сезилбей калыш үчүн айнекти ачып алган. Саламатсызбы, «Кигаз» командасы. Татарлардын «Кыргызыма не керек» деген ырын алдык. Кыргызыма не керек, эшек керек, ат керек. Нарындыкка не керек, таза халал эт керек. Таластыкка не керек, өпкө керек, өт керек. Оштуктарга не керек, самса керек, аш керек. Баткендикке не керек, өрүк керек, нас керек. Экинчи ыр Путиндин ыры. Тажиги жүрөт, өзбеги жүрөт, кыргызы да, дунганы да, баардыгы жүрөт. Мейли, чыдайын, канча бут кирсе, ошончо бут кирет деген сөз бар. Кыргыздарда сабыр кылайлы. Саламатсыздарбы, «Элдик балдар» командасы. Биздин алгачкы эле тема — Москвага жаңы келген баланын ыры. Мен дагы бул жака келип алдым, эптеп септеп квартирага чыгып алдым. Кирип келип бут кийимди чечкен кезде кухнядагылардын аппетити болуп калды. Экинчи темабыз, баарыбыз билгендей, Москва жергесинде клоп деген кыйнайт квартираларда. Ошол тема, клоптон аябай жадаган жигит. Жок, мен башка чыдай албайм, жок, бүт жерим чагып салган. Чоң рахмат. «Дворники» командасы. Биздин биринчи күйөөлөр Москвага жөнөтүп коюп, мындап аткан жигиттердин арманы. Менин жаным Москвага кетти, кетти, барып эле башкасыны тапты дешти. Биздин президенттер Атамбаев жана Жээнбеков бири бирине мыйкылдап атты. Атамбаев: Москвада иштеп жүргөн кыргызда эмне айып, каякты гана жүрөт президент Сооронбаев, каяк иштемчи жана көзгө кайдырба досум садага. Сооронбай Жээнбеков: сен болсоң Атамбаев, мен болсо Сооронбаев, мен деле тоноп кетип, мекенди сазга сайып, афюра жанда көзгө кайгырба досум садага. Ассаламу алейкум, «Теңиз» курама командасы. Биздин алгачкы ырыбыз — Москваны жакшы билген жигиттин ыры. Москвада менин терим салып кете турбайбы, алдап салдап акчаңды алып кете турбайбы, стройкада иштесең акча бербей турбайбы, кыргыздарды кыргыздар кидайды деп турбайбы, бухайды деп турбайбы. Бир аз лох, мындайча айтканда, жоошураак байкебиз Москвада иштеп жүрөт, Кыргызстанда аялы ырдап жатат экен. Эркек болуп эптеп деле сүйө албайсың, элге окшоп ээрчитип жүрө албайсың. Сени көрбөй экини мен төрөсөм да, балдарыңды кимдики деп сурабайсың.